Арыкты түздөп, жол салган, адилет иштеп, эл баккан, аздектип дебу башкарып, ат баш элине бүт жаккан. Сиңирип эмгек эселеп, сыйлыкты алдың нечелеп, сый көрүп эми өргүүдө, сыздатып кеттиң эртелеп. Күн түн иштеп чаалыкпай, койбодуң бир аз тыныкпай, калды деп жолум салынбай, караандай жанды камчылай. Акыйкат элең, айыбың жок, асказоо элең, көңүл ток. 60 эми ашканда айрылдык аттиң, ордуң бош. Тең көрүп улуу кичүүнү, турчу элең тегиз каралап, туу тутчу эле көзүңдү, таппайбыз эми муң зарлап. Бейпаадан өлүм сагалап, билгизбей оору пааналап, капыстан алды шум ажал, кылсак да канча далалат. Бир үйдө өсүп чоңойгон бир тууган жоктойт агалап, баарысын багып өстүргөн балдарың калды аталап. Берешен элең, пейилиң буркурап, жоктоп кейидим, бир тууганың кол жаят, берсе деп Кудай бейишин. Болсо да канча салтанат, бул дүйнө жалган саналат, бийиктеп көктөн зоболоң, бейишти жүргүн аралап. 1-айдын 10-у, 2024-жыл, Москва шаары, Абылова Гүлнара Ташкеновна.